Адаттағдай Қырғыз Республикасының гимнеменен башталған ешчарада алғаш мұқты мұғалим 2016 сынағына активті қатышқан алдыңқы 20 мұғалим ел алдына чықты. Арбирінің өзгөчөлігі белгіленген соң финалдық турға таңдалып алынған 7 мұғалим өз орынын ешмердулігі туралы маалымат берішті. 3 басқыш бұл өтті, 4-ші басқышы бұл финал болады. Бүгінгі жиынтықта жылдың ең мықты мұғалімін таңдап алсақ деп ойлаймын. Мен дағалардың қатарында келе жатам. Мұғалімдерге бұл стимул береді. Мұғалімдерді мұндан ары іштегенге, мұндан ары алдыға жылғанға ең жақсы үлгі түсіп береді деп ойлаймын. Таланту мұғалімдерді таңдап шығу жана аларға қолдау көрсету мақсатында ұйыштырылған сынақтың жүрішінде қатысушылар қалыстар тарапынан берілген чуқыл сұрауларға жауап беріп, жеке шығармашылық жөндемдерін көрсетті. Демегечілердің айтымында мұғалімдердің кәсіпқойлық деңгейі, сабақ өту жөндемділігі жер жерлерінде тексерілген. Уйштуруучулардын айтымында катышуучулардын өзгөчөлүктөрү, таланттары буга чейинки таптарда эле бааланып бүткөн. Буга карабастан бүгүнкү жыйынтыктоочу тургадагы катышуучулар кесибине жараша класс жетекчи катары өзүнүн чыгармачылыктарын, анан эң негизгиси адам катары дагы өзүнүн өзгөчөлүктөрүн монтип көргөзмөгө алып келип коюп коюшкан. Атайын түзүлгөн калыстар тобу ар бир катышуучунун көргөзмө куралы менен таанышып, өзгөчөлүктөрүн тандап чыккан. Алар белгилегенде катышуучулардын сынакка даярдыгы өткөн жылга салыштырмалуу жакшы. Даярдыгы жакшы. Эң сонун бир аз да болсо жаңы технология, заманбап технологияны өздөштүрүү менен ошол эле мезгилде элдин, калктын кабыл алуусун биргеликте алып кетип, аны ошону айкалыштырып алып чыгып атат. Бул эң чоң жетишкендик. Иш чараны уюштурууда жалпы байге фондко 200 миң сом акча каражаты каралган. Баш байгенин ээси үчүн Матиз үлгүсүндөгү автоунаа коюлган. Анткен менен эл арасында биринчи орун ич ара келишимдин негизинде сатылып кетет деген пикирлер бар. Бирок билим берүү башкармалыгы сынак жыл сайын ачык айкын өтөт деп ишендирет. Кудайдын алдында, өзүбүздүн абийибиздин алдында эң таза, эң адилеттүү жана эң туура чечим чыгарууга дайым аракет кылып келебиз. Алар кайсыдыр бир негиздегин айткан болсо, анда каалаган адам бизге келсе болот жана кайсыл негизге таянып эмне жөнүндө айтып жаткандыгын билдиргенге толук акысы бар. Биз алардын ар бирин укканга даярбыз. Бир канча этаптан турган сыноодон кийин калыстар тобу 2016 жылдын мыкты мугалимин тандап алышты. Көпчүлүктүн колдоосу менен номер 36 Чыңгыз Айтматов атындагы орто мектептин мугалими Эркайым Шадиева мыкты мугалим намына татып, алдыда болуучу республикалык сынакка жолдомо алды. Ага удай эле алдыңкы орунду ээлеген катышуучулар, баалуу белектер жана ардак баракчалар менен сыйланышты. Кенжебүй Маматсадыкова, Кудайберди Дыйканов, Ош Берим жаңылыктары.